Мы хотим здоровья, счастья нашим родителям. Биз атапаларыбызга денсолук жана бакыт каалайбыз. Биз аларга бактылуу жашоо үчүн шарт түзүп бергибиз келет. Биз балдарыбыздын келечегин ойлоп, аларга жакшы шарт түзүп берсек дейбиз. Эртең эмне болот? Каяка көчүп кетем дебей? Тескерисинче учурда чет жакта жүргөн жарандарыбыз Кыргызстан менен сыймыктанып, кайра кайтып келишин. Биз элибиздин татыктуу жашоодо күн кечиришин каалайбыз жана ошого умтулабыз. Республика партиясынын программасынын негизги борборунда адам турат. Себеби биздин адамдар биздин негизги байлыгыбыз. Биздин жол бул алдыга жол. Мындай өзгөрүүлөр үчүн биз бардык жоопкерчиликти мойнубузга алганга даярбыз. Мен эне катары өзүмдүн балдарымдын саватсыз болушун каалабайм. Мен мектепте курсагы ток, көңүлү ток мугалим, кесипкөй, иш билги мугалимдин тарбиясын алып, ошондон билим алышын каалайм. Мен саламаттыкты сактоо тармагына үмүт арткым келет. Герт баштын кызыкчылыгы эч качан алдыга чыкпай турган учур болуп турат. 4 октябрь бул жөн эле шайлоо эмес. Менин добушум эмнени чечмек эле дегендер бар. Мен ушул жерден айтып кетейин. Тамчыдан көл куралат. Ар бир добуш маанилүү, ар бир добуш эртеңки өлкөнүн келечегине сиздердин кошкон салымыңыздар. Ар бир добуш биздин балдарыбыздын келечегине кошкон салым. Эгер кимдир бирөө сиздин добушуңузду сатып алам десе, бул сизди мазактагандык деп түшүнүңүз. Азыр мынау жүгүрүп жүргөн балдар ападан а деп түшкөн деле мойнунда $700 карызы бар. Азыр 28-29 жылдан баштап карызды төлөш үчүн биздин бюджетибизди 2-3 эсе көбөйтүш керек. Быйыл өкмөт айтып атат, бюджеттин дефицити таңкыстыгы жылдын аягында 35-50 миллиард сом болот деп атат. Бул өкмөттүн иши бүттү деген сөз. Бул пенсияларды бере албайбыз, айлыктарды бере албайбыз. Берсек да кечиктирип беребиз деген сөз. 4 октябрда жогорку кеңешке таза команданы, күчтүү, адискөй команданы алып келиңиздер. Ошондо гана азыркы экономикалык, саясий туң куюктан алып чыгып кеткенге мүмкүнчүлүк болот.